Ассалому алейкум, урматтуу мекендештер жана Бай ТВ каналынын катталуучулары! Бүгүн 29 январь 2023-жыл. Биз Өзгөн мал базарына келдик. Буюрса, мал базардан койлорду, козу койлорду, эчки улак текелерди, кочкорлорду көрсөтөбүз. Видеону акырына чейин биз менен бирге болуңуздар. 18 000 сомдон козу койлор. Жаш койлор. Үчөө тең, а? Ооба, төрт түштөр. Жаш койлор, үч козусу менен 18 000 сомдон кеми бар дейт базар. Мына козу кой канча экен, ака? 15 кем бар. 15 кем бар. Козусу менен, э? 15 кем бар. Жерде дагы козу койлорду багып атат окшойт. Таза ауданнан баскан экен, болгон үчүн жаштар. Таза аудандан баскан экен. Мына кутусун кандай окшойт? Атасы алган бар. Түзөл экен го. Атасы алган дейт. Канчадан, ака? А? 35тен. 35, ооба. 35 000 сомдон кеми бар дейт. Ооба. Мына чоң койлор экен. Койлор да жакшы экен. Аталары да жакшы дейт козунун. 35тен кеми бар дейт. Козусу менен. Ден соолугу кандай мунун? Какой? Козу. Козу. Ургача? Канча дейсиз ал? 15. 15 дейт. Ден соолугу кандай? Мынасы канча экен, ака? Саламатсызбы? Бар экен, а? Канча дедиңиз? 15 миң. 15 000 сом кеми бар дейт. Канчадан болду, ака? 13төн, 14. Канчадан болду? 14 болду. 13, 14. 13, 14 болуп калды дейт мына үчөө. Үчөө. Козулар канчадан болду, ака? 7,5дан. 7,5дан ургачылар. Ургачы жалаң. 7,5дан дейт. Мына козулар канчадан экен, ака? 7,5дан. Ургачылар экен. Ургачы козулар 7,5дан дейт. Козу канча болду? Көргөндө кунажын ол. 7,5. Калды. Ургачы. Ургачы экен. 6,5. Наркысы 6,5беле? Ургачы? Өткөнү бир алсаң. Ургачы козу 6,5 дейт бирөөсү. Козулар канчадан, ака? 6,5 дагы келдиңби? Ооба. Кайсы каналдансың? Бай ТВ да? Бай ТВ. 6,5дан дейт. Тартпа деген болду каналың. Эмне кылабыз? А? Бай ТВ жок экен го Жалал Абад. Жалал Абадта жок да. Жок экен да. Биякта да? Негизде. Биякта. Ой. Акырын эми чоң койлорго төрөлүчү. Экөөнү 19 000 сом берем дейт. Болбойт дейт. Кече бербейт болчумун. 22ге да бербейт болчумун. Бай ТВ. Чоң канча, ака? 40 000. Кочкорбу? Кочкор десеңиз. Кочкор 40 000 сом дейт. Кочкор. Канча, ака, ушунда семиз? 17 000 сом. Тишичи? Тиши. Тиш, тиши. Төрт тиш кой экен анда. Өзү жалгыз, а? Семиз экен. Акырын көрө берели. Боз, кысыр, семиз. Боз, боз. Боз. Канча, ака, бул? 25. 25 000 сом кеми бар экен. Мына козуга кимден экен? Мыналардын козусубу? Козу ийнеси кайсы? Мынабы? Канча, ака? 22. 22 000 сом козусу менен. Кеми бар. Козу кой. Кеми бар. Ооба. 5-6 миң кеми бар. 5-6 000 кеми бар дейт. Семиздер экен, а? Канчадан, ака, булар? 16 миңден. Козулары же эки тиш койлор экен. 16дан семиз экен. Баягы жерлерде сөгүлбөсүн деп эле тамашалап койдум мен дагы. Ушу дешиңерчи. Чоң кой козусу менен да? Козусу менен, ооба, козусу менен. Канчадан? 25 000 сом козусу менен, а? Козусу уже өзү менен тең болуп калыптыр. Өзүндөй эле болуп калыптыр. Козука эле жарап калыптыр го, кармасаң дың. Керек. Таза. Канча? Ассалому алейкум. Алейкум ассалам. Мына таза кисәр, ука, мына. Таза кисәр, мына. 55 миңден сатылды мунун энелери, мына. 55 миңден сатылды. 55 миң сатылды. Мунун канча? 16 миң деп атабыз. 16 миң сом деп атабыз. Козу окшойт да же экиш болуп калдыбы? Жок, козу, козу. Козу. Жакшы. Таза кисәр бул. Таза кисәр. Соодаңыз берсин. Козулар канчадан, ака? Bunlar 10 bin. 10 миңден дейт. Союш издеп атат. Союш издеп атат дейт. Тоғызға бозу жоқ та бар. Койлор канчадан бул да таба? Койлар аркыл. Аркыл. Тиштеричи? 4 тиш, 2 тиш кой. 4 тиш, 2 тиш. Канча миңден канча миңге чейин о? Мыналар 15-тен. 15-тен. Наркы кысыр койлор 13-тен. Булар бозбу? Боз булар. Боздур. Жакшы. Соодаңыз берсин. Канча болду, таба? 18. 18 өзү. Семиз экен, э? Тиши чаба? Тиши. 6 тиш. 6 тиш. 6 тиш дейт туугандар. Канчадан экен койлор? 20 миңден. 20 миңден. Боз кысырычы? Кысыр. Семиз. 20 500дөн бербей атат? Чындап элеби? Туразда айтка, туразда. Бу телевизор тартып. Ооба, жок, турасын айтпа. Айтыбы? Турасын айтпа, чындап эле анан. Бу да 20 миң десе. Мен алып сатармын. 16 миңден сурап атам, бербей атат. Бербей атат. 6 коюн. 6 коюн тегиз. Бербей атат дейт. Жакшы. 16 миңден бербей атат экен, 20 миңден деп. Канчадан экен? 20 жакын. Ассалому алейкум. 20дан дейт. 4 тиш, 2 тиш, 6 тиш. 4 тиш, 2 тиш, 6 тиштер экен, э? 2 тиш. 2 тиште. 20дан мына. 20дан. Элчиге ылайыктуу. Боз жак дейт. Жок, демей кыларбыз. Мындай. Ютубка тартабыз да. Жакшы. Байтуу сенсиң. Ооба. Кочкор базарга өтө берели. Кочкорлорду көрөлү, кандай болуп атат бүгүн. 6 тиш кочкор, 80 миң сом кеми бар дейт мында. Чоң бий экен. Боюн өлчөгөн эмессизби? 95. 95 шат. 95 шат экен, бий экен. 80 миң. Бул канча экен, ака? Пулуну аке. 32 кеми. 32 миң сом кеми бар. Тишичи? 2 тиш. 2 тиш кочкор экен. 32 миң сом кеми бар дейт. Сиз канча дедиңиз, ака? 40. 40 миң сом. Тишичи? Тиши 4. 4 тиш кочкор. 40 миң сом кеми бар дейт. Дагы көрсөлү. Кочкор канча болуп атат, ака? Кочкор 35 деп атат. 35 миң сом кеми бар. 4 тиш? 4 тиш 35 миң сом. Качат го? Камерадан уялып атат окшойт. Жок, бул өтө аңгы болуп атат. Кайсы канал? Байтова. Жакшы нерсе экен. Кочкор. Кочкор канча экен, ака? 50 миң. Тишичи? 2 тиш. 4 тишпи? 2 тиш деп. 4 тиш экен. 50 миң кеми бар. Бу жактан дагы кочкорлорду көрөлүчү. Канчадан экен? Кочкор канча экен? 40 миң сом. Тишичи? 2 тиш. 2 тиш дейт мында. 6 тиш, 4 тиш. 6 тиш, 4 тиш кочкорлор 55тен дейт. Мына караңыздар, куйругу. Куйругунун өзү эле бир 10 литр челектен экөө окшойт. Жаз эле экен. Мунун канча экен, ака? 70. 70. Тишичи? 6 тиш. 6 тиш кочкор экен бул. Бир челек бар экен. Куйругу өзү эле бир челектен көп экен. Азыр эми акырын. Ассалому алейкум. Козу кочкорлордон көрөлү. Канчадан болду, ака? Канчадан болду козу кочкорлор? 25тен. Багылгандарбы? Бактыңызбы? 21,5 сурады. Негизи үйдө бактыңызбы? Багылган кочкорлор да? Багылгандар дейт. 25тен деп 21,5дан дейт. Ичи кабыр эмес, карчыгасы өтө жакшы кочкор экен. Тым экен. Канчадан бердиңиз, ака? Эконо. 30 а? 1. Эконо бердик экен, бербейт. Канчадан бердиңиз, ака? 11 000 бердим. Кайсыга? Тартып коюң ушу акам. Жок, кайсыга? Общий. Мынага. Мынага 11 000 берди. 17 000 сурап атат. 17 000 сурап атат. Жакшы. Мына козуларды көрөлүчү. Козулар канчадан? 18ден. 18ден. Багылгандар же үйдө баккандар? Алынган. Алынган. 18ден кем бар дейт. Алып дагы баксаңыздар боло турган козу кочкорлор. Эми акырын эчки базардан эчкилерди көрөлү, такаларды. Канчадан болду, таба? Канчадан болду? Ака, багылган, 19 кеми бар, сурай берет. Бирөөсү. Бирөөсү, иә. Бирөөсү багылган дейт. 19 кеми бар дейт такалар. Жакшы такалар экен. Семиз да. Така канча болду, таба? Така канча болду? 20 000 сом кеми бар дейт. Жерде дагы багылып жаткан. Кайсысын багылып атасыздар, ака? Экөөнү теңби? Канча бердиңиз? 8ден бердик дейт экөөнү. Канчадан болот экен такалар? 12, 10. 12, наркысы 10. Чоңу 12 дейт. Жакшы. Акырын. Канча экен, ака? 9 кем. 9 кеми бар дейт. Такабы? Заненский. Заневскийдин породасы. Кандай жигит? Така канча болду, така? 12. 12. 12 000 сом дейт. Бунун канча экен? Эчки? Эчки 7000 сом. Аба, канча деп атасыз мына ак таканы? 20. 20 000 сом дейт мына ак таканы. Канча экен бул ак? 7. 7000 сом. Сураштыбы? 6,5га бербедик. 6,5га бербедик дейт. Жакшы. Ассалому алейкум. Байым кандай? Сандар жокпу? Жок. Эмне бүт така окшойт, а? Така бер. Канчадан, ака? 10дон 15ке чейин. 10дон 15ке чейин. Канча баш бар? 11, 12 баш. 11, 12 баш бар. Мына эмелерчи? Вестери? 13 баш бар. Жок. Вестеринен айтыш кыйын. Кыйын. Касап болгондо айтат элек. Булак алайыктылар бар. Бардык улакка. Бардык улакка кетет. Номер айтып коесузбу? 0555 38 39 06. 10дон ашык така бар экен. Улакка така издегендер срочный болуп калса сурай бересиздер. Либо азыркы бүгүн кетсе, бир жумада турат да калса. Мына ак така канча экен? Ак таканы 14кө алдым. 14кө алдыбы? Мына уларын тартып коюң. Куда келсе дагы. Улактар канчадан болот, аба? Улактар 6,5дан болду. 6,5дан кем бар. Кем бар? Жерде Романовскийлер келиптир да? Романовский козулар. Канчадан, ака? 10 000ден. 10 000ден козулары. Ха, козулары. Ушул жерде туулуп, ушул жерде чоңойгондарбы? Ушул жерде туулуп, ушул жерде чоңойгон. Энелерин сатып бердим. Булар кандай? Ба экиден туулгандарбы? Каминде 2ден тууган. Каминде 2ден. Жерде бар эгиздер бар да. 4төн. Мына үчөө бир тууган, бир тууган. Ана чоңдору үчөө бир тууган. Бир мына менен мына бир тууган. Дагы бир эркеги бар, аны сатып бердим. Эркегин сатып бердим. Жалаң 3төн туугандар экен да. Жакшы. 10 000ден додок кеттиңдер. Каерде, ака? Мырзакеде. Үйдө дагы барбы же болушубу? Жок, акыркысы. Акыркысы. Эгиз кандай экен элеге? Кой менен эле жүрөт экен, кой кошулбай экен. Койлор менен кошулуп жүрө берет, анан кечиндеси өзүнчө отдельный бөлүнүп корого кирип кетет. Бир коро болуп жатат, отдельный бөлүнүп. Өзүнчө. Биздер буну алып, ел баксак эле секи чекеле магаттан эле. 10 000ден дейт. Романовскийлерди. Ушундай, туугандар. Бүгүн биз Өзгөн базарынан эчкилерди, койлорду, козуларды тартып көрсөткөнгө аракет кылдык. Сунуш пикирлер болсо комментарий калтырыңыздар, каналга катталып катталып айтыңыздар. Тынчтыкта, амандыкта болуңуздар.